Borborgalada tenis boyunca el aralık turnir ulanuda. Astana Open ATP 250 alkağında negizgi oyundardan tışkarı star programması uyuşturuldu. Belgülü oyuncular meldişten tışkarı güyörmandar menen joluğup kol tamga kaldırıştı. Tenis güyörmandarı düğünügü belgülü sporçular menen sürötkü tüşüp öz soruların berişti. Oşondo ele tarmaktı gadislerden masterklasslarına katışıuga mümkünçülük tüzüldü. Misalı ATP reytinginde 81-ci orunda turgan Dominik Tim menen joluğuşuğa köptögön güyörmandar çoğuldu. Munu menen katar düğününün aldıngı tenisçileri Astanadagı köçöt отургузууга катышып, аутизм борборуна барууну мерчемдеп жатышат. Масштабтуу иш-чара учурда дүйнөлүк маалымат каражаттарынын көңүл чордонунда. Бүткүл дүйнө көз салып турган эл аралык мелдеш 40 өлкөдө 80 эл аралык жана 5 казакстандык телеканалдан көрсөтүлүүдө. Сегодня третий день турнира. Вторник, среду мы играли отборочный этап. Вчера его закончили. Бүгүн турнирдин 3-чү күнү, шейшемби жана шаршемби күндөрү тандоо турлары өттү. Кечээ анын жыйынтыгын чыгарып, негизги оюндарды баштадык. Бүгүн алгачкы айлампа уланат. Мандарина менен Вавринка өз ара кездешет. Мындан тышкары жуптук беттеште Тим менен Недовесов өнөр көрсөтөт. Андыктан бүгүнкү жарыш күнү абдан кызыктуу болорунда шек жок. Айта кетсек, чет өлкөдөн 150-дөн ашык катышуучу келген. Булардын катарында спортчулар жана алардын машыктыруучулары бар. Көрүүчүлөрдүн саны да көп. Маселен, кечээ оюндарды көрүү үчүн 2000-ден ашык адам келди. Жыйынтыктоочу мелдеш жакындаган сайын көрөрмандардын саны артууда. Вчера было достаточно много, то есть в течение дня посетили более 2000 человек. Надеюсь, сегодня будет еще больше.